денем титиреп кетет да. Өзү да мындай чоң киши жүрүптү, бирок өзү да тамашачы бала экен. Мындай катачылык кетирбегенге аракет кылам да ар дайымчы. Жакшылык менен күрөшөм. Ал өтө опытный. Жакшы, рахмат. Ага шүгүр. Ооба биз 2 күн мурун Ризинг организациясы менен контрактка келишим койдук. Так, общий контрактты 1 жылга түздүк. Анын 1 жылдын ичинде 3 бой өткөрөбүз буюрса. Көбүнчө кайсыл жерде өтөт экен бойлор? Япониядабы? Пока анысын точно билбейм, бирок Ризинг өзү көбүнчө Японияда өтөт го. Ошо Японияда эле болот го дейм баары. Жакшы. Өзүңдүн дивизиондогу балдарды карадыңбы, салмагындагы балдарды? Ооба, мен ал жерде балдарды көрдүм, бирок мен азыр кичине вес жагынан мен бир весовой категория уже жогоруга көтөрүлдүм азыр. Ошо Ризингде элечи. Себеп вести 61:00 кылыш керек экен да ал жактачы. Анан 61:700 болгондо мен мисалы вес флат болчумун да, анан 61:00 бир аз кыйналып калам да. Ошого сүйлөшүп, өзүмдүн башкаруучулар менен, менеджер менен кеңешип туруп, азыр биз 66-га көтөрүлдүк. 3 бойго эле. Дальнейший кайра 61-ге чыгуу керек. 66-дан кандай сезесиң өзүңдү? Мушташ көрдүң беле мурда? 66-да буга чейин мушташ көргөн жокмун, бирок көрөбүз эми иншалла 9-июнда өзүбүздүн биринчи беттешүүбүздү 66-да көрөбүз да кандай болот. Биринчи бою 9-июнда коюлуп турдан да? Ооба, уже бизге бойдун датасы берилди, бирок азыр соперник бериле элек. На днях иншалла соперник да берет. Даярдыктар кандай болуп атат? Даярдыкты баштадык буюрса. Даярдык азыр жакшы. Кыргызстанда эле болобуз. Даярдыкты бул жакта эле өтөбүз иншалла. Өзүбүздүн Ихлас спорт клубунда өзүбүздүн агаларыбыз менен жакшы деңгээлде даярданабыз деп ниет кылып атабыз. Ихласта эле болот экен да? Ооба, буюрса Ихласта эле болот. Эми азыр башка чет жакта даярдансак деле ушундай биздин залдагыдай эле спарринг партнерлор да. Бирок ал жакта режим мисалы жакшы болот да, чет жактачы. Эми биз азыр Кыргызстанда даярданабыз, Кыргызстанда деле режимди жакшы карап, ошо команда менен жакшы иштесек, иншалла баары жакшы болот. Ошондо сен 1 жыл контракт түздүң 3 бойго, анан титульный бойго жакындап калганда кандай болуп калат? Ал учурларда кандай болуп калат? Ал жагын көрөбүз, Кудай буюрса, бул 3 бойду өткөрөйлүк, анан если жакшы гонорар менен жакшы условия кылып берсе, мисалы мен уруша берем да. Эми биз спортсмен, биз ошол жактан мисалы иштеп өзүбүздүн тиричилигибизди алып барышыбыз керек да. Анан если жакшы условия коюп берсе, мисалы мен титулга чейин урушам ал жакта иншалла. Жакшы. Спарринг партнерлор ким болуп атат? Кимдер жардам берет эми? Спарринг партнерлор бул жакта мен өзүм негизи Абдисалам уулу Кубанычбек тааныйсыздар, Нимат Абдрашидов, Адилет Нурматов, ушундай агаларыбыз менен даярданабыз бул жактачы. Ошолор спарринг партнер болуп берет мага. Диетолог менен вес кууп көрдүң беле? Жок, ошол жагында бизде диетолог жок. Диетолог менен вообще иштешип көргөн эмеспиз. Биз өзүбүздүн опытыбыз менен эле ушундай кичине диетолог Өзүң кууп жүргөн, организм көнгөн метод менен кууйт экенсиң да? Ооба, ошо өзүбүздүн организмге карап эле куйбуз да. Кубаныч Абдисалам уулу как капитан катары силерди карайбы же машыктыруучу катарыбы?
Абдисалам уулу биз үчүн как капитан дагы, как машыктыруучу катары дагы бизге эме кылат да, бизди карайт. Тажрыйбасы менен бөлүшөт, э? Э, Азыркы весиң кандай болуп атат? Азыркы весиң кандай? Рабочий вес. Азыркы учурда весим 75, после тренировки 73 ушундай болуп калат. Режимге олтурдуң да. Ну, пока бир айдан ашык убакыт бар. Режимге пока мындай тамак жагынан отура элекпиз, но режим уже кармай баштаган да, мындай анча мынча нерселерди жебей ичпей. Бир салмак өйдө көтөрүлгөндө технический слабый болуп калбайсыңбы? Билбейм, слабый болбойт го дейм, наоборот, мен ойлойм жакшы, мындай өзүмдү жакшы чувствовать этем деген ойдомун да. Себеби өтө вес алымкада өтө көп кыйналбайм. Может, жакшы восстановление болуп, жакшы бой көргөзөм деген ойдомун. Пландар кандай? Кайсыл жактарды караштырып атасыңар? Эми мен планым, Алла насип кылса ошо UFC'ге барсак деген эле максатта меникечи. Анан ал жакка азыр барайлык деп аракет кылдык, бирок болбой атат, чын айтсамчы. Виза жагынан да ушушпой атат. Анча мынча каражат жагынан да ушушпой атат. Ошондуктан азыр резингден бир 3 бойго контракт алгам. Ошону бүтүрөйлүк, Кудай кааласа, ошол ийгиликтүү бүтсө, ойлойм иншалла прямо UFC'ге барганга толук кандуу болот да. Визага аракет кылдыңарбы? Бир жолу көрдүңөрбү? Аракет кылдык, бир-эки тааныштар аркылуу дале сүйлөшүүлөр болду, бирок эч кандай топ чыккан жок да. Сен виза тапшырдыңбы? Отказ алдыңбы же кандай, же кире элексиңби? Мен өзүм визага кирген жокмун, бирок ошо Эми сен биздеки браттар сүйлөштү, болбоду да алардыкычы. Анан биз деле утмадык. акырындык менен ошол бир жыл аралыкта визага аракет кылып, ошол паспорттун тарыхын көбөйтүш керек да, паспорттун историясы. Японияга баргансың да мурда? Жок, мен Кореяга барып келгем, бирок Японияга бара элек эми барбадым. Эгерде Япониянын визасын алсаң, 2-3 жолу кирип чыксаң, ал аябай жардам берет. Японский виза, Япониянын визасы аябай жардам берет. Ошо паспортту жакшы иштетиш керек. Ооба, буюрса ошо аракет кылабыз го эми. Көрөбүз. Сенин негизи рекордуң аябай бай да. Ар кайсыл уюмдарда мушташкансың да, бир жерге камалган эмесмин. Свободный агент катары контракт алып, өзүңдү комфортно чувствовать этип, ошол резинде титулга чейин бар эми буюрса. Ооба, Кудай кааласа аракет кылабыз. Буга чейин жакшы эле результат көргөзүп келдик деп ойлойм. Эми дальше дагы мындан да жакшы бойлорду көргөзүүбүзгө, мындан дагы жакшы ийгиликтерди багыттаганга иншалла биз толуктангандан кийин барабыз. Сен мурда Дагестанга сборго бардың беле? Дагестанга баргам, ооба. Баягы башында AC Young Eagles'та урушуп жүргөндө ошол жакта даярданып чыккам да. Таиланд менен Дагестандын айырмасы кандай экен? Сбор өткөндө. Дагестан жакшы, бирок Таиланд да жакшы экен. Таиландда эми кышында барышат экен баардык спортсмендерчи. Ошо Таиландга барганда деле мисалы чечен дагестанецтер менен эле иштешкем да ал жактачы, Таиландда. Бирок өткөндө тең жакшы сбор болгон, жакшы тажрыйба болуп алып келгем. Сенин колдоп жардам берген адамдар ким учурда? Күнүмдүк Кайсыл жааттан? чыгымдарыңа, витамин, экипировка, баскан тургандарыңа жардам бергендер. Чынын айтсам, менде мындай ал жагынан эмем жок. Мен өзүм акам бар. Өзү эмеде
Москвада иштейт. Мгм. Ошол иштеп, ошол камсыздайт да Аха. бүт баарын. Бир тууган байкең, а? Ооба, бир тууган экен. Жакшы. Андан сырткары өзүң иш кылып, мындай кире турган бир тармак барбы? Может, жеке бизнес? Жок, жок, мен өзүм эч кандай жумуш деле кылбайм азыркы учурда. Эртең менен тренировка, кечинде тренировка. Убакыт болбойт да жумушкачы. Если М. жумуш кылсаң, эртең мененки тренировкадан чыгып жумушка барсаң, организм жакшы восстановление болбойт, кечки тренировкага барасың, желание болбойт, ошентип баарын жумуш кылбайм да азыр. М. Петр Ян менен иштеп көрдүң беле? Ооба, Петя мен Таиландда иштегем. Кандай опыт Таиландда берди? өтө жакшы опыт алдым. Өтө жакшы мындай спарринг партнер болуп бердим где-то бир ай. Мгм. Э, Стойкадан жакшы иштешип аттык. Стойкадан күрөшүү нормально. Жөнөкөй жашоодо мындай чоң кишилердей жүрөт бекен? Өзү да мындай чоң киши жүрүптүр, бирок өзү да тамашакүй бала экен. Мындай улуу кишилердей алып жүрөт, өзүнө? Э, Дагы кимдер менен көп иштедиң ошол эме Таиландда? Таиландда ошо дагестандык балдардын көбүн тааныбайм, бирок ошо дагестандык балдар менен чечендер бар эле, ошолор менен эле иштештим көбүнчөчү. М. Жакшы, жакшы. Ошо буюрса эми азыр сен даярдыгың ыйкыласта эле болот экен бишкекте эле. 1 жылдык контрагың бар экен резин менен, 3 бой өткөрөт экенсиң. Кудай буйрса, эң негизгиси ошо травмадан алыс болуп, жакшы бойлорду көргөзүп, өзүңдүн выступленияңды, лучший качествоңду көргөзүп, андан сырткары өзүңө развитие кыласыңбы мындай тренировкадан сырткары? Ооба, Кудай кааласа, иншалла эми жакшы болуп, даярданып жакшы барып, өзүбүздү жакшы деңгээлде көргөзүүгө аракет кылабыз. Анан Андан сырткары эме китеп окуп, мисалы орус тил же болбосо англис тилин андан кошуп. сырткары анча мынча окуйм китеп, ооба. Эртең менен багынаттан кийин кичине окуйм орусча, кыргызча китептерди. Пока азыр мындай курска барбай элемин да. Өзү негизи барсак жакшы болот, бирок пока бара элек Англискийди английскийден. кошпой да. Английскийниби? Э, Ооба, ошо английский курска барайын деп аткам, бирок пока бара элек. На днях иншалла сүйлөшөбүз ал жагында. Жакшы. Дагы эмне айтасың? Эмне айта турган сөздөр бар? Уялбай айт. Айтчу сөз деле жок. Элдин колдоосун сезесиңби жакшы эле? Ооба, мен элдин колдоосуну сезем. Элдин колдоосу мага бир мындай комментарияларды анча мынча окуп калам, мындай аларды окуп өзүмө мындай денем титиреп кетет да. Ошо Жоопкерчилик алып, а? ооба, жоопкерчилик, ушунча эл мага ишенип аткандан кийин мен ушул ишеничти актайын деген бир эме болот да. Сезимдер пайда болобу? Сезимдер пайда болот да. Тренировка учурунда деле мисалы мындай ойлойм да, мен кандай элем азыр, кандайдыр ажага жеттим. Мисалы ушунча келдим, эми дальше лишний движение кылбай, чтобы туура жолдо ушул багытта бир өзүмдү бир жакшы жагымды көргөзөйүн деген максатта аракет кылам да ар дайымчы. Жакшы, жакшы. Элдин колдоосу, элдин жакшы сөзү, жылуу сөзү, ооба, албетте ар бир адамды күчтөнтөт, мындай чыйралтат. Ооба. Звездный болезнь боло элекпи? Жок, андайдан Кудай сактасын. Андай жолго барбайбыз го иншалла. Негизги спорт карьераңда наставник ким сага, мындай сени урушуп, сени ордуңа коюп турган адам ким? Так, мени
Мени өзүм ошо акам бар, ошол постоянно айтат тренировка кыл, тренировка калтырба, тренировка бардыңбы депчи. Андан башка андан башка эч ким деле айтпайчы десемчи. Анан калганыга мен өзүм эмем да, өзүм аракет кыла бердим. Ошо сен өзүң түз жүрүп, так жүрүп, анан сен айттырбайт окшойсуң кемчиликтерди, э? Өзүм мындай катачылык кетирбегенге аракет кылам да ар дайымчы. Ар дайым ушу өз убагында залга барып, анан залдан чыгып келип үйдө эс алып, мындай бош убакытта кичине китеп окуп, ушундай эле да. Лишний движением жок да, мындайча айтканда. Ихласта кимдин күрөшү күчтүү? Ихласта күрөш баарыныкы эле, ихласта өзү күрөш баарыныкы эле жакшы. Көбүнчө сага мындай отпор берип, погода кылган ким? Мага көбүнчө погода берген Абдисалам уулу Кубанычбек, Адилет Нурматов, ушулар. Имат Эми Така бар. Кубанын вес оор дейм, албетте физически күчтүүрөөк болуп калат да. Алардын веси оор. Андан башка бизде бар да жаш өсүп келип жаткан балдар бар. Алар менен көбүнчө иштебейм да мен өзүм мындай чоң вестер менен иштейм постоянно залдачы. Сен методикаң ошо чоң вестер менен иштеткесиң да, чоң салмактар менен. Көп. Анан мени көбүнчө мисалы бир кээде тренировкага келбей калсак, анан ошо Омок братан Абдисалам Кубанычбек чалат. Мгм. Аукем, не болду, жоксуңбу дейт. Анан айтат, эми кээде иногда болуп калат да, кечип калабыз. Ушундай чалат да постоянно. Урушабы? Урушат, көп Туура да. Контроль болуш керек. движение Капитан болуш кылбай, керек. тренировканы өз убагында кылгыла деп постоянно айтып турат. Бокс боюнча кандай кыласың? Бокстан колду ким менен иштейсиң? Так, азыр биздин залда Эрали Мухамбет деген бир братан бар. Ошол Мгм. лапа коюп берет. Анан жакында да буюрса башка залга барып, башка тренерлер менен сүйлөшүп, стойка жагын колду койгонго да көбүрөөк басым жасайбыз иншалла. М. Эметчи, ОФП, СФП, физо кандай силерде? Так, андай өзү кроссфит андай эмелерди вообще кылбайбыз. Пока кыла элекмин. Азыр М. КППчи. Көбүнчө борьба, Жакында көбүнчө спарринг экен да. только борьба, спарринг, ушундай кросс кылабыз жумасына бир жолу. Анан кроссфитке да бара элекпиз, но жакында ал жагын да караштырабыз, барабыз буюрса. Негизи буга чейинки атаандаштарың менен бой коюлганда гейн план коюп, мындай туура багытты коюп бергендерден ким сенде командада? Андай багытты кое берген бизге ал алым агабыз бар, Насипов. Ошол ар бир боюма секундантып болуп барат. Ошол мага мисалы чыкканда шашпай иштешти айтат. Мгм. Анан убакытты где-то 2,5 минут, 3 минут стойкадан иште дейт. Анан уже байкаш келип уже 3 минут өткөндөн кийин айтат да минутанчы. Анан мен сразу страх болуп барбаа керек. Ушундай план түзүп берген ошо алым агабыз. Жанагы атаандашка, соперникке жараша даярданган учурлардачы Ал алынбайбы же учурларда балдар чогуу эле биргеликте жашап иштеп коесуңарбы? ал учурда көбүнчө ошо Абдисалам уулу Кубанычбек акабыз Мгм. жардам берет. Кандай иштеш керек, эмне кылыш керек. Ага кошумча ошо алым агабыз да кошумчалап ошолордун биргеликте даярданабыз. Ошол атаандаштын алсыз жагын, мисалы, слабый сторонасын кантип табасыңар? Кандай кылып табасыңар? Анын слабый тарабыны, ну, көрөбүз. Если ал
стойщик болсо биз көбүнчө күрөшкө басым жасайбыз да. Мгм. Анан көп күрөшсө, может, стойкадан көбүрөөк басым жасап ушундай кылып иштейбиз да биз. М, жакшы. Жакшылык менен да көп чогуу тренировка кыласыңарбы? Ооба, жакшылык Мырзамидинов менен досубуз болот Мырзабеков, э? Аны менен жумасына бир жолу спаррингде чогуу болобуз да, жумасыначы. Ага. Алимадан Спаррингде командасы келет да. бир жума алар бизге келет, бир жума биз аларга барабыз. Ошентип бири бирибиз менен опыт алмашып, күрөшүп, спарринг кылып иштешебиз. Жакшылык менен күрөшөм. Жакшылык менен күрөшөм. Ал өтө опытный, жакшы, күрөшү жакшы. М, Жакшылык менен бүтүшүп жатып калабыз. Жакшы күрөшөбүз. Акыркы эмеги Эдил Эсенкуловдун бою боюнча эмне айта аласың? Эдил Эсенкуловдун бою боюнча ал бул даярдыгында эме болуп калды го дейм. Таиландка барып, Таиландка баргандан кийин где-то боюна канча калганда барды? Бир ай, бир жарым ай калганда барды. Таиландда бир айга жакын жүрдү. Ал бир айдын ичинде бул барып, ал жакта мындай, ал жактын абасына көнүш кыйын да, Таиландтынчы. М, Акклиматизация кылып где-то бир жума, 2 жума убакыт кетет да. Анан бул барып, ал жактын абасына көнүп, акклиматизация мындай жакшы, өзүнүн сезгиче уже бунун убактысы көп кетип калды да. ага. Менин оюмчачы. Ошондой болуп, анан бул бир аяк болуп 15 күн, 20 күн кайра жакшы даярданбай эле кайра Бишкекке келди да. Анан М, Бишкекке келип, бул жакта бесалунка болду, ошентип жакшы даярдык болбой калды деген ойдамын мендечи. Анан билбейм ал жагын. климаттан адашып калды деп ойлойсуң да. Ошондой болуп калды го дейм. М. Бирок ушул бойдон кийин Эдил тажрыйба алып өсөт деп ойлойсуңбу? Мен жеке оюм ушул бойдон кийин Эдил өсөт деп ойлойм да. Ооба, буюрса бул бойдо мисалы өз катачылык кетирди да, по-моему. Ошол Мгм. катачылыктардын үстүнөн иштеп, может, эмки бою уже датасы белгиленген го. Ойлойм жакшы даярданып, жакшы бой көргөзөт. Ооба. Негизи 3 раунд толук, 5 раунд толук мушташкың келеби? Жетеби эми функционалка? Биз өзү залда 10 раунд 10 раунд спарринг кылабыз да. Мгм. Анан ал жакта мен мисалы 2 раунд өткөрөм бойду. 2 раунд болот. 2 раундда мындай эми мындай кызыганда болуп бүтүп калат да. Анан пока мен Кудай кааласа даярмын. 5 раунд, даже 6-7 раундка деле Кудай кааласа. Азыркы учурда травмаң жокпу? Жок, Аллага шүгүр, травмадан алыспыз. Дагы жакшы. Канча айда чекап кыласың өзүңдү? Кан текшерип. Барбы ошондой чекап кылып турасыңарбы? Жок, андай эмебиз. Андай мындай Мен кеңештейм, советую баардык ушул профессионалдык деңгээлдеги мушкерлер бүт 6 ай сайын, 5 ай сайын чекап кылат да, кан текшерипчи, эмне витамин жетишпейт. ооба, ошондой кылыш керек негизи. Биз ошондой өзүбүздүн ден соолугубузга күйбөгөн балдарбызбы дейм. Жок, ошону сага Ошол мен жагында эчтене эле. баардык мушкерлериме сүйлөшкөндө ошону мен баардыгына советую да, кеңештейм да. Кыргызстанда арзан да, 2,5 миң сом ушундай эле Хуман деген Германиянын Ооба, ооба. лаборатория. Биякта Буюрса мисалы бир чекап ал жагында да иншалла караштырып, буюрса ал эметебиз. оңой эле барып эле кан текшерип тапшырып коесуң, бир күндө, 2 күндө чыгарып беришет. Анткени биякта Ооба. Америкада чекапка барсаң $250 алат да. Кыргызстанда арзан. Ошондон да кеңештейм, англис тилинде оку деп кеңеш берем. Эми баардыгыбыз бир эми чөйрөдө баардыгыбыз бир багытта болгондуктан бири бирибизге жардам берип, колдоп, мисалы мен баардык клуб, баардык
мушкерлери менен, баардык агайлар менен тегиз, тыгыз, сый мамиледе катташам да. Кайсыл кимге кандай жардамым, кандай кеңешим болсо мен аябайм, анткени мындай бири бирибизди колдошубуз керек да. Ошо сага ийгилик, травмадан алыс бол, жакшы бойлорду күтөбүз, жакшы выступлениялар күтөбүз, визага аракет кыл, эл колдойт. М, Ошол. Рахмат чоң. Сизге да Алла ыраазы болсун. Иштериңизге ийгилик. Иншалла биримдикте болсо Кудай кааласа чоң чоң ийгиликтерди багынтырабыз деген ойдобуз иншалла. А, Рахмат, байланышка чыгып турабыз буюрса. Эми оппонент коюлгандан кийин дагы бир байланышабыз. Анан бойдон кийин бир жеңишти сүйүнчүлөп бир байланышабыз. Ар дайым сени көрсөтүп, сени сүйлөп турганга кызматтабыз. Салам Акы алейкум. иншалла байланышта болобуз. Рахмат чоң. Алла Аха. ыраазы болсун. Ийгилик. Рахмат. Рахмат. Сизге да ийгилик.